Пайгамбар салам бир күн шайтан алейхисаламдан сураган экен: «Эй, Алланын каргышыга калган шайтан, менин үммөттөрүмдөн кандай үммөттөрдү сен жакшы көрөсүң? Сенин досторуң кандай үммөттөр сага жакын дос болот?» — деди. Кала ашарату нафарин, сенин 10 түр үммөтүңдү мен жакшы көрөм, деди. Биринчи — имами Жобир, залым падыша жана мутакаббир, текебир болгон падыша. Өзү падыша болуп туруп, жабыр, элге жабыр кылат, элди кыйнайт жана өзү текеббир. Ошондой эле бул жерде имам дегенде падыша болсун, башка болсун, жок дегенде бир 10 кишиге башчы болгон болсо да, ошол имам. 10 кишиге башчы болуп же бир айылга башчы болсо, же бүткүл бир мамлекетке башчы болгон адамды да имам деп айтат. Ушундай адамдар текебир болсо, залым болсо, ошондой адамдарды мен жакшы көрөм, деди шайтан алейхилана. Экинчи, ушундай байлар ойлонбойт, кандай кесип кылып мал таап атат, ал кылып аткан кесиби халалбы, харамбы, бул тапкан малын каяка жумшап атат, халалгабы, харамгабы, сооп иштергеби, күнөө иштергеби. Ушундай адамдарды шайтан айтат: «Менин достум», — дейт. «Менин эң жакшы көргөн адамдарым ушул», — деп атат. Кесип кылат, жумуш кылат, ким айтмакчы, пешене тери менен иштейт, кыйналат, бирок ошо кылып аткан кесиби халалбы, харамбы, же кыйналып тапты кесипти, ошону каяка кетип атканын, кимге берип атканын, ошол тапкан малыны каяка нафака кылды, ушундай нерсени ойлонбогон байларды да шайтан «менин жакшы көргөн адамым, менин жакшы көргөн достум» деди. Экинчиси ушундай байлар экен. Алла сактасын, ар бирибиз кылып аткан кесибибизди, таап аткан малыбызды ойлойлук. Өзү малдын тапканынын халал болушулук, таза мал болушлугуну мал келгенде билбейсиң, дүйнөнү тапканда билбейсиң, малың чыгып атканда ойло да. Ошончо күндөп, жылдап тапкан малың Алланын жолуга халал нерсеге иштеттиңби, ошол нерсеге нафака кылып жумшадыңбы, сен билгин, сенин тапкан малың халалдан келген экен деп. Эч качан харам мал жакшылык жакка кетпейт. Эч качан харам мал китеп жазууга, куран сатып алууга, мечит салууга, медресеге берүүгө, мечитке, жетим жесирге берүүгө эч качан бере албайт. Анын жүрөгү кулптанып калган. Эмне үчүн? Алла субхана таала бирөөнүн харам малын өзүн жакшы көргөн инсандарга бербейт. Ошондуктан биз тапкан малыбыздын кирешесин эмес, кирешесин кесип кылганда кара, эмне иш кылып атасың сен? Кылып аткан кесибиң халалбы, харамбы? Сен чыгып атканда өзүңө белгилүү да. Ушундай эле мечитке апарайын деп атсаң, кетип каласың казиного да. Ушундай эле жакшылыкка бир жетим жесирге барып берейин десең, кетип калат бир кумарга. Сен ойлонгун, сенин көлүңө, сенин дүйнөңүн көлүгө түшкөн суу, түшкөн дүнүйө харамдан түшкөн экен да. Кайра харамга кетип атат. Бир жакшылык ишке сен 1 сом берип койсоң, кубангын: «Эй, Аллахым, менин тапкан малым халал экен, бүгүн бир жетимге 1 сом берип койдум», — деп. Үчүнчү менин жакшы көргөн адамым өзү аалым дейт. Аябай аалым, илимдүү. Бирок ушундай аалым буйрук кылгандардын буйругуну тастык кылат жабырга. Эгер бир чоң иштеген адам же бир падыша же бир азыркы убакта турган адам бирөөгө бир жабыр өкүм чыгарып койсо, ошол алымдан сураса, алым тастыктайт да, туура кыласыз дейт, жазалай бериң дейт. Жок, ол шариатта ол нерсеге жол берген эмес. Андай адамды жок жерден домот менен жазалаш үкүм жок. Бирок падыша же бир чоң буйруктагы адам ошого келип сураса алымдан, өзү алым болуп туруп, ошонун пенденин көңүлү үчүн, падышанын көңүлү үчүн же ошо бийликтеги кишинин көңүлү үчүн шариатты бурмалап жол берип койгон аалымды да шайтан менин досум дейт экен. Ошон үчүн суфалар айтып өткөн, 200 жыл мурун айтып өткөн: акыр заман аалымлары залым болор, кошомот эткүүчүлөр аалым болот. Акыр заманда аалымдар залым болуп, ким кошомот этсе, кошомотту билесиңер, таксыр сиздики, мына бул тоо чыкса керек 1 тонна десе, ошол тоду 1 тонна дейсиң да. Чоңдор кандай өкүм кылса, ошого ыраазысың, ананы кошомотчу дейт. Азыр заманда ким кошомотчу болсо, чындыкты айтпайт, калкка ыраазы болгон адамдар барат бийликке, динде болсун, бийликте болсун. Акыр замандын бир аламаты ушул. Ушундай адам, аалымды да шайтан менин досум дейт экен. Кара, шариатты, чындыкты бурмалап, биягына буруп койду, менин досум дейт экен. Мен ушуну каалаган дем дейт экен. Бирөөгө бирөө жабыр кылып атса, ошол аалым жол таап берет ошонун жабырлыгына. Ушуну шариатта өлтүрсө болобу десе, болот дейт да. Төртүнчү: ваттожирул хоину вал мухтакиру. Төртүнчү: соода ишинде иштеген соодагерлер. Булар кыянат кылуучу, элдин акыны кыянат кылат, соодасында алдамчылык бар, жакшы нерсени жаман деп сатат. Мухтакир же акчам көп деп, жайында тонна тонна кылып будайды же башка нерсени алып коет. Эмне деп алып коет? Күзүндө кымбат болгондо мен элге кымбат сатам дейт да. Элди кыйнаш керек да, пакыр мискин ошону ала албай калсын. Ошол хазинага жемишти, жемиш боло турган нерсени, будай, башка башка жемишти баардык акчасы көп алып коет, чогултуп коет дагы, о кийинчерээк кымбат болгондо элге кымбат сатат. Ушундай соодагерди да шайтан менин досум дейт экен. Акчам көп, азыр алып коеюн, кийин кудайым буюрса, бир жокко бойго бир кичине арзаныраак кылып сактап берейин, кичине үстүгө пайда коеюн дебейт да. Биринчи алганда эле мен кымбат сатайын дейт да, анан кымбатчылык болуп кетет. Ушундай соодагерди да шайтан менин досум дейт экен. Ваззони, зина кылуучуларды. Зина кылуучулар баазыга тайна, билесиздер, никесиз аялдар менен сойкулук кылгандарды зони дейт. Рибо, процент менен акча жегендер, халал акчасыны процентке алмаштырып харам кылып алат. Бир алымдан сураган экендер: проценттин акчасы, ошонун пайдасы, акчасы кандай болот десе, колудагы таяр жей турган наныны туалетке тиштеп, кайтып сууруп алып жеп аткан кишидей деген экен. Процентти кара, таяр сага Алла Таала аз да болсо акча берди, нан берди, ошол халал акчаны шүгүр кылып жебестен, апарып тыгын нажасатка кайтып туруп алып туруп, ошонун сыртыга, ошонун сырты нажасат жукту, сага көбөйдү да. Ошо сенин акчаңа жуккан пайда ошол нанга жуккан нажасат менен барабар да. ла юбали мин айна яжмаул мала. Бир адам сараң, ошол сараң ушундай сараң, ойлонбойт: бул дүйнөнү кайдан чогултуп атат, бул дүйнөнү мага ким берип атат, Алла мага бул нерсени берип атат деген ойду ойлобостон, сараңдык кылат, чогулта берет, бирөөгө бир тиyin бергиси келбейт. Сараңды алымдар мындай бир мисал келтирген экен. Баардыгыбыз эле талаада жүрөбүз. Талаада жүрсөңүздөр, мал кайтарып жүрсөңүздөр, бир малдын көңү, мал чычып койгон жерди канча күндөн кийин карасаңыздар, астынан бир кара коңуз чыгат. Ошол көңдү тоголоктойт, тоголоктойт, чоң болот, бирок кайра өзүнүн иниге батпай сыртта калат да. Өзү кирип кетет, кайра күн суук болгондо кирип кетет, баягы кире албайт да. Өзүгө ылайык тоголоктогон эмес да. Өзүнүн ини бир мындай болсо, бул мындай тоголоктойт да. Ошо сараң адам да ушул дүйнөдө ошондой кылып чогултат, чогултат, бир күнү мындай тешиктен кирип кетет, баары сыртта калат. Эртең анда киргенден кийин жердин астында жооп берет да: кайдан таптың де, каяктан де, мен берген сага ырыскыдан бирөөгө бере алдыңбы, бир кошунуңа, бир жетимге бере алдыңбы деген суроого өзү калат. Бирок жаңағыдай чогултат да, туура да, чогултуп, чогултуп көрүп атабыз, неме алып кетип атат дүйнөдөн. Ошо бүгүн курсагы тоюп, эртеси курсагы тойбогон киши да. Биздин мечиттеги жамгырдын астында калган такта бар джип, люкс джип, ушуга минет. Анан магазинде бар, кээ бириге дагы ошо биз көп кепен бычабыз да, Кудай Таала ошого бир жакшыраган кепен буйрубайт, же энсиз, же бир жука, же бир мындай болгон кепендер буйрат. Кээ бирлерге барсаң, ушундай калың, жакшы кепендер буйрат да. Ошол акыркы алып кетерибиз ошо бир 12 метр ак кепен менен бир такта жыгач. Ушу да буйруганга буйрат, ушул буйрубаганга ал да жок. Кээ бирлер бар, ушулар буйрубай кеткендер бар. Ошон үчүн Алла баардыгыбызды сараң болуштан сактасын. Андан кийин хамр мудхину алайха. Арак ичүүчүлөр, арак ичкенде да акыркы өмүргө чейин арак ичти да, токтотподу да, тообага келбей калды. Энди адашып ичкен болсо, тообага келген болсо, Алла кечирүүчү. Бирок тообага келбей, үзбөй арак ичип өлүп кеткендери да, шайтан менин досторум дейт экен.